Алдыда буйруса жаңы жыл. Мына ушул жаңы жылга арналган бир ырым бар эле. Ошону окуп берейин анда. Бир 10 жылдай болуп калды окшойт жазганыма. Жер бетин аккар себелеп, айлана кооз керемет. Жаңы жыл келди кайрадан, жараткан берген белендеп. Жыл болсун жакшы жылдардан, ток болуп элим жыргаган, шайыры болбой эл болбойт ырдайлы шаңдуу урлардан. Жараткан өзү колдосун, жамандык такыр болбосун, тынчтыкта элим өмүр сүр, Теңирим бизди колдосун. Жаңы жыл келди жаңырып, жакшы бир тилек жаңылык, айтылсын жакшы каалоолор ар бир үйдө агылып. Элимди бүгүн куттуктайм, жаңы жыл келди жаңырып деп жазган.